11 класстар стресс болбой ЖРТдан кантип 180 плюс балл алса болот. Мен бул жакта ЖРТ жөнүндө жалпы эле ЖРТдан кантип балл алса болот, кантип өзүнүн максатка жетсе болот, ошондой эле даярданууда кандай катачылыктарды кетирбеш керек ошол жөнүндө сөз кылып айтып берем. Бизде биринчи көйгөйүбүз ошол негизи окуучуларыбыз 180 баллдан өтөбүзбү деген суроого баары келип жетишет. Бирок чындыгына келгенде негизи 180 баллдан өтүш өтө жеңил. Бул мындайча айтканда ар бир окуучу мындай алтысан аман көзү көргөн мындай обычный окуучунун баардыгы тең эле 180 баллдан өтө алса болот. Эмне кылыш керек? Болгону туура даярданыш керек. Бул жакта эми силерге так айтпайм ушунча убакыт даярданыш керек деп, бирок чын-чынына келгенде кээ бир адам 3 ай даярданыш керек, кээ бир адам 6 ай даярданыш керек, ушул сыяктуу. Буга чейинки фундаментине караш керек. Анан негизинен келгенде бул жакта мындай базовый темаларды, мындай эң керек болгон темалардын баарын тең эле караганда 180 балл алыш керек окуучу. Мындай нерсе бар ЖРТда, эгерде мектепте мыкты деңгээлде окуган болсо, ал окуучу өзүнчө эле биринчи эле сынамык тест жазганда 200 баллдан ашыш керек. Демек силер 200 балга жетпей атсаңар, силер мектептеги пайдуу балыңар, фундаментиңер начар дегенден кабар берет. Демек баарыңарга эле айта кетчү нерсе 180 балдан баары эле эмне болсо болот, өтсө болот экен. Андан кийин жалпысынан ЖРТ жалпы республикалык тест. Бул тууралуу айта кетсек, негизи ЖРТдан максималдуу балл бул 245 балл. Ал эми БОСОго балл көбүнчө 110 балл болуп келет. Бирок БОСОго баллын эсептелүүсү мындай. Ошол кайсы бир жылы канча окуучу эң көп баллды алса, мисалы дегенде көп бала 110 балл алган болсо, ошол балл БОСОго балл болуп эсептелет. Демек биз БОСОго баллды ошентип эмне кылат экенбиз, өлчөп билип алат экенбиз. Бирок алдын ала эч ким кепилдик бербейт, БОСОго балл 110 балл болот деп. Бирок болжолдуу түрдө 110 баллдын тегерегинде болуп келет. Эми бул жактан бизге кандай БОСОго балл деген эмне дегенди түшүндүрөт. Бул мисалы БОСОго баллга жетпей калган болсо, окуучулар жогорку ЖОЖдорго, жогорку окуу жайларына тапшыра албайт. Мындайча айтканда университет деген аты бар мекемелерге тапшыра албайт. Алар тапшырышы мүмкүн колледжге же болбосо ар кандай бир лицейлерге тапшырышы мүмкүн, бирок эч убакта жогорку окуу жайга тапшыра албайт. Бул эмне деген сөз? Бул мындай биз орусча айтканда высшее образованиясын алууга мүмкүнчүлүгү жок болот. Эгерде колледждерге барган болсо, жөн гана орто билим менен гана аяктай алат. Ал эми максималдуу балл 245 балл, бирок ЖРТнын негизи эле ЖРТнын тарыхында 245 балл эч ким алган эмес, максималдуу балл 242 балл алган. Ал эми мындай нерсе бар. Бул жакта бир аз субъективдүү, ошондой эле ЖРТдан негизи Орто Азиядагы, СНГда дагы биздин ЖРТ мындай өтө кичине спордуураак, ошондой эле аябай скрытый болуп эсептелет. Биз эч ким билбейт ЖРТнын баллын кантип эсептебет, ошондой эле анын туура катасы биз ЖРТ жазганда ключтары чыкпайт. Анан кийинки жылы ушул суроолор келген деп чыгарып бербейт. Бизде бул коңшу эле Казакстанда, Россияда мындай нерселер жок, баардыгын тең чыгарып берет, бирок бизде аябай скрытый. Ошондой эле биздин негизинен негиздөөчүлөрдүн баардыгы тең ошол алтын сертификат алгандар. Себеп дегенде адамдар мындайча айтканда ЖРТны да мугалимдер бар, күчтүү мугалимдер бар, аларга сөз жок, бирок чындыгына келгенде мындай биз практиктербиз, биз балким кантип көбүрөөк балл алыш керек экенин жакшыраак билишибиз мүмкүн, бирок чындап келгенде билимибиз мугалимдерден калышы мүмкүн. Ал эми бирок биз кантип ЖРТдан көбүрөөк балл алыш керек экенин жакшыраак билебиз, анткени биз өзүбүздүн башыбыздан өткөн, биз өзүбүз көп практика кылганбыз. Эми бирок мындай нерсе бар. 200дөн ары көп эле адам татыктуу болушу мүмкүн, балким 500-600 бала татыктуу болушу мүмкүн, бирок золотой сертификат, алтын сертификат алыш үчүн эмне кылыш керек? Бир аз да башка да факторлор келет, психологиялык факторлор, дагы адамдын өзүнүн алып жүрүүсү, критикалык ой жүгүртүүсү, анын баардыгы тең мындай роль ойноп коет. Ошондой эле айтат элем, балким алтын сертификатка көп бала татыктуу, бирок уже ар жагы эмне болуп кетет, лотерея болуп кетет. Себеп дегенде бул жактан ошол эле аналогия деген бөлүмдө адам өзүнүн субъективный мнениясы, субъективный оюн айтат дагы. Мисалы сен автордун логикасы менен сенин логикаң туура келбей калышы мүмкүн. Ошол эле БОСОго балл боюнча бул жакта бизде айылда билим деңгээлибиз ар кандай болгондуктан кээ бирөө мындай 11-ти бүткөнгө чейин эле эмне жалаң 5ке бүтөт, баасынын баары 5 болот. Анан ойлойт, мен демек мектепте жакшы окугам деп ойлойт, бирок ал чындыгында ал 5ке татыксыз болушу мүмкүн. Же болбосо өзүнүн фундаментин начар, бирок 11 жыл жакшы окуган окуучу болсо деле, мындайча айтканда 5ке окуган, бирок эми айылдын билимине салыштырганда кээ бир балдар 110 балга дагы жетпей калат.
%10 балга дагы жетпей калып атышат. Анткени бир аз билбестик, туура эмес даярданат. Ал эми негизинен көп балл алган окуучуларыбыз биздики, мисалы Бекбоева Айзима деген окуучубуз бар болчу. Бул өзү Нарын областынан 219 балл алган. Бул мамлекеттин сыймыгы наамынын ээси болгон. Бул дагы Садыр Жапаровго карап колун кармап сүрөткө түшүп келген. Бул жактан бул кызыбыз негизинен өзүнүн фундаменти бекем болгон. Ошондой эле көбүрөөк практика кылган. Жана ошондой эле бизде мындайча айтканда биз билебиз Нарын жергеси мындай тоонун арасы дегендей, бирок бизге Айзима далилдеди. Өзү эмне кылат? Эч кандай жерге же болбосо шартка байланыштуу эмес. Бул мындай окуйм деген бала баардык жерден окуса болот. Ошондой эле онлайн окугандын дагы онлайнын дагы бирден бир себеби сен Баткенде болсоңбу, Нарында болсоңбу, жердин түбүндө болсоң дагы эмне кылсаң болот экен, окусаң болот экен. Ошондой эле бизде Медина деген кызыбыз да бар. Бул кызыбыз 206 балл алган чыныгы ЖРТда. Бирок өзү башында бизге келгенде 137 балл алып чыккан. Бул кыз дагы бизден онлайн эле окуган. Башында мындай болуптур, бул жака келип бизге отзыв тартып берчи деп айтканда, мен ушундай онлайн окуп атканда эч ким көңүлдөнгөн эмес. Классташтардын баардыгы тең мындай, ой мындай биздин тил менен айтканда туфта деп барбай коюптур да. Анан өзү эле даярданыптыр. Классынан эң жогорку баллды ушу Медина алыптыр, 206 балл алган. Ошондо мындай карап көрсөк, болжолдуу түрдө 70-69 балл кошкон да. Бул мындай өтө чоң көрсөткүч. Ошондой эле бизде Даткайым деген кызыбыз бар. Азыркы учурда Ала Тоо университетинде окуйт. Биздин окуучубуз болот. Бул кызыбыз дагы 184 балл алган. Негизинен мындай даярдыкты бул деле эмне аралыктан онлайн кылганбыз. Ошо дагы бир окуучубуз Аскатбек. Бул окуучубуз 210 балл алган. Бул окуучубуз негизи сабакта эле өтө активдүү болчу. Мындай талапкер болчу, аябай талаптуу, кайра сурап, бул жагы кандай болот, бул жагы кандай болот, биз мугалим ката кетирбейлиби деп аны да карап турчу. Негизинен билими менин оюмча мындай алтын сертификатка татыктуу, бирок эми ар жагында лотерея ойноп кеткен. Биздин да көптөгөн окуучуларыбыз бар. 210 баллдан өткөн аябай көп окуучубуз бар. Бизге бул жака кээ бирөөнү эле киргиздик. Негизинен мындай ал окуучулардын баардыгы тең биз буга чейин сабак өтүп жүргөндө эле билчик. Мындайча айтканда 200 баллдан ашчу окуучулар деп. Ар жагын дагы карагандай депчи. Ушундай жогорку балл алыш өтө деле кыйын иш эмес. Негизи баардык окуучу даярданса алса болот. Колдон келбеген иш жок. Ошондой эле биздин 90% окуучулар негизи ушундай суроолор менен коркуп келишет да. Мындай көпчүлүк окуучулардын өзүнүн алы жетсе деле ал жака ою жетпейт. Мындайча айтканда өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жакшы ишенбейт. Алар эмне деген коркууларга келишет. Мисалы, босого балдан өтө албайм. Жөн эле босого балдан өтө албайм. Анткени анын эжеси же жакындары буга чейин көрүп жүргөн адамдар босого балдан өтпөй калган. Анан алар өтө албаса, демек мен да өтө албайт экенмин. Мен деле өзүмдүн жеке оюмда эмне болчу? Ушундай 200 балдан ашкан аябай кыйын экен деп ойлогом да. Менин туугандарыман эч ким ашкан эмес да. Мындай бир тууганым ашкан. Бирок эч ким ашкан эмес. Анан өтө кыйын деп мага шумдук кылып айтып беришкен, бирок чындыгында андай эмес экен. Мен өзүм биринчи сынамдык тестте 208 балл алганда, мындай эле нерсе турбай алса болот экен деп ойлонуп калгам. Мунун баардыгы тең эле билимге такалып келет. Ошондой эле жогорку балл алуу кыйын деп ошол мен сыяктуу эле жогорку балл алуу кыйын. Жогорку балл алса болот. Бул жакта мындай сверхъестественный, мындайча айтканда биз күнүмдүк нерседен ашыкчараак эч нерсе жок. Бул жакта биз өтүп жүргөн эле, биз көрүп жүргөн эле эсептер, билимдер, биз өзүнүн жашообузда колдонгон эле логикалар. Ошондой эле эмне кылууну билбейм дейт. Окуучулар эмне кылууну билбейм дейт. Айылдарга барсаң, биз региондордо көп кыдырдык, ал жакта окуучулар эмес, мугалимдер да эмне кылуу керек экенин билбейт. Баягы эле 10 жыл мурунку кылган методдорун кылып келет, бирок ОРТ, ЖРТ жылдан жылга өнүгүп келет. Мисалы 2010-жылы тапшырылган ЖРТ менен азыркы ЖРТнын асман менен жердей айырмасы бар. Даже жада калса, биздин жылы тапшырган ЖРТ менен быйылкы 2024-жылы тапшырылган ЖРТнын дагы айырмасы бар. Синде дагы көптөгөн суроолор бар. Кайсыл университетке тапшырам, кайсыл жака барам, кайсыл кесипти тандайм деген. Бирок ушул нерселер эң негизги нерселер деп эсептейм. Азыркы учурда биз даярданып атканда ушул нерсеге биринчи көңүл буруп алсак. Бирок адам билиш керек, кайсыл кесипке барарын так билиш керек. Эми ушундай көйгөйлөрдүн натыйжасында бизге кандай кесепеттер келип чыгат? Өзүнө ишенбөө, босого балл өтө албайм деп өзүнө ишенбейт жөн эле. Балким аны кичинекей чагынан ата-энеси бир аз басынтып койгон, мугалимдери басынтып койгон, бирок өзүнө ишенбей калат бала.
Буга дагы балким мындай бир өзүнө күчтүү орусча айтканда наставник же мугалим керек. Ал мугалим ал окуучуну эмне өзүнө ишендире алыш керек жана мындай баарын үйрөтсө баарынын колунан келет экенине мындай иш жүзүндө көрсөтө билиш керек. Ошондой эле жогорку балл алуу кыйын деп окуучулар стресс болуп эле сыгылып кетет. Негизи мындай нерсе бар. Адамдын эмоциясы аралашканда анын мээси иштебейт. Дегенде сен эмоцияга аралашканда сен алып аткан билимиң сага жукпайт. Ошон үчүн сен мындай туура даярданып, коркпой, туура ойлонуш керек. Мен азыр даярдана берейин, жыйынтыгын буюрса көрөбүз деп. Кудай таала ушундай адилеттүү зат, эгерде адам аракетин кыла берген болсо, сөзсүз түрдө жыйынтыгында ошо өзүнүн аракетине жараша майнап чыгарып берет. Ошондой эле эмне кылууну билбейм деп адамдар туура эмес багат кылат. Илгерки эсептердин баарын чыгарат, жанагындай мектептеги китептердин эсептеринин баарын чыгарат, каяктагы аты жок курстардын баардыгына тең барат. Жөн гана мындай туура эмес курстарга барып алуудан өтө караш керек. Мындайча айтканда, кайсыл жака барыш керек, сураштырып билиш керек, кайсыны окусам болот, кайсыны окуй эле коюшум керек, кайсыл материалдарды окушум керек деген суроолорго өзүнө так билиш керек. Анын үчүн эмне кылыш керек? Өзүнө бир кеңешчү адам же болбосо бир өзүнө мугалим табышы сөзсүз керек. Бул жерде мындай нерсе келип чыгат. Мындай багыты жок даярданып, сентябрдан баштап майга чейин деле даярданып, эч кандай жыйынтык албай калат да. Бул жактан көбүнчө окуучулар ойлойт мындай, курс кымбат болсо эле, демек курс кымбат, ал жакта жакшы окутат. Же болбосо мен акча төлөсөм эле мээме киргизип коет деп. Бирок сен билимди акча менен сатып ала албайсың. Аны эмне кылышың керек? Өзүң изденишиң керек, окушуң керек. Ошондой эле мындай туура багыт берүүчү курстарды жакшы тандаш керек. Анан жыл ичинде жөн эле даярдана бербей, алгоритм менен кайсыны даярдандым, мен кийинкисинде кайсыны окушум керек. Мындайча айтканда, рецепт. Бир жылдык рецептти жакшы түзүп алышың шарт. Коркуулардан кантип арылабыз? Биз коркуулардан арылыш үчүн эмне кылышыбыз керек? Биз жыйыртыгын логикасын мыкты деңгээлде түшүнүшүбүз керек. Канткенде биз жогорку балл алабыз, кайсыл темаларды окуп койсок алабыз, кайсыл темаларды окубай эле коюш керек. Ошондой эле канча сынамык тест жазыш керек, кайсыл жактан сынамык тест жазыш керек, кантип жазыш керек, сынамык тест жазып бүткөндөн кийин кантип аларды талкуулаш керек, катар үстүнөн кантип иштеш керек деп ошол сыяктуу билиш керек. Мындайча айтканда, эгерде так билген болсоңор, мындай кыласыңар. Мисалы, мен ушул темаларды билсем, демек мен мынча балл кошот экенмин. Азыр 130 балл алып атам, демек ушул темаларды бүтүрсөм, мен 180 баллга чыгат экенмин деген сыяктуу. Демек, даярдыгыңар канчалык мыкты болгон сайын, коркууларыңар ошончолук азыраак болот. Ошондой анан дагы психологиялык жактан силер жыйынтыгын ойлонуп, өтпөй калсамчы, аягында кандай балл алып калам деп ойлонбой, мисалы, силердин максатыңар бир тоонун чокусунда турган болсо, силер ал тоонун чокусун эле карап корко берсеңер болбойт. Негизинен силер жолуңарды карашыңар керек. Демек бул жакта бул таш бар экен, бул ташка секирем, андан кийин бул ташка секирем. Анан бул жактан тропинка бар экен, мындай басам, анан бул аскадан мынтип өтүп кетем деп. Анан силер ошентип өзүңөрдүн максатыңарга жетесиңер. Ал эми жөн гана тоону карап алып бассаңар, силер эмне кыласыңар? Чалынып кулайсыңар. Ошого байланыштуу силердин айтарым, ошол жыйыртыкка даярдануу процессине көбүрөөк көңүл бургула. Силер ар жактын жыйынтыгына көңүл бура бербегиле. Ошондой эле жыйыртыда бир белгилүү бир темалар бар. Ошолорду эле гана окуп коюш керек, ал эми андан ашыгын окубай эле коюш керек. Деген силердин Чыңгыз хандын өмүр баяны жөнүндө силерге текст берилген болсо, же болбосо ошол жөнүндө окуп келе деген болсо, бирок анын ичинен силерге 5 эле суроо берилген болсо, силер мончалык том китепти окубай эле, анын ичинен ошол 5 гана суроонун эмне кылсаңар болот, жообун билсеңер болот. Силер муну менен эмнени үнөмдөйсүңөр? Өзүңөрдүн убактыңарды. Эгерде силер жөн гана даярдана берсеңер, ошончо китептин баарын окуп чыкканча силер эмне кылмаксыңар? Көп убактыңарды корото алмаксыңар. Ошондуктан мындайча айтканда, багытты туура билишиңер керек дагы. Психологиялык жактан коркпой эле даярданууну баштай бериш керек. Кыбыраган кырашат дейт. Акырындан баштап окуй беришибиз керек. Эмнелерден турат? Кандай бөлүмдөрдөн турат? Мен силерге кыскача маалымат айтып берейин. Жыйырты негизи 4 бөлүмдөн турат. Жалпы 150 гана суроо болот. Бирок 150 суроонун баардыгы тең бизде эң негизгиси убакыт ичинде берилет. Белгилүү гана убакытта. Жалпысынан 4 бөлүмдөн турат. Математика бөлүмүнөн, аналогия жана сүйлөм толуктоо бөлүмүнөн, окуп жана түшүнүү, практикалык грамматика. Негизинен биз буга чейин билебиз, кыргыз тилинен көбүрөөк балл берилет экен деп, бирок биз жаңылып келебиз. Ушуну туура коюп алышыбыз керек ордуна. Жыйырты математикадан, анан кыргыз тилинен турбайт. Жыйырты балким математикадан, логикадан, анан кыргыз тилинен турат. Биз билген кыргыз тил, мектепте окуп жүргөн кыргыз тилге бизге 48 гана балл берилет. Ал эми калган бөлүгүнө ушундай 200ге жакын балл берилип атат. Ошондо биз
кыйын кыргыз тилден күчтүүлөр же кыргыз тилчи эже агайлар мыкты жерди тапышат дегенден алыс болушубуз керек. Бул жактан логикага таянат көп нерсе. Балким математик бир аз кыргыз тилде окуп койгон болсо, кыргыз тилчилерге караганда көбүрөөк бал алат. Ошондой эле бул жакта бизде карасаңар, ошо аналогия деген бөлүмдө бизде мындай бир балким сөз байлыкты бир аз текшерет, бирок бүт бардыгы тең логикага келип таянат. Ал эми окуп түшүнүү дагы бул адамдын критикалык ой жүгүртүүсүнө, логикасына, автордун эмоциясын билгенге, мындайча айтканда, жалпысынан биз мектепте окубаган бир башкача англисче айтканда скиллдерди, жөндөмдөрдү талап кылат. Ал эми сүйлөм толуктоо бул биздин эмне кругозорубуз, ой жүгүртүүбүздү текшерет. Ал эми практикалык грамматика бул силер айтып аткан ошол кургак эмне грамматика. Бул жакта деле силерге кандай суроолор берилет? Мисалы затоточ деген эмне деген суроо берилбейт. Энстон тесттерине окшош. Бул жакта силерге затоточтун аныктамасын айтат, анан ушул жактан кайсысы болушу мүмкүн дейт. Өзүнүн аты атап тургандай, практикалык грамматика бул мындайча айтканда практика кылуунун негизинде билим аласың. Ал эми математикадан болсо, силер эмне кыласыңар? Анча эле 11 класска чейинки теманын баарын эле ала бербей, 9 класска чейин тригонометрияга чейинки гана темалар келет. Ал эми акыркы жылдары бизге эмне келип атат? Тригонометрия менен логарифманын эң жеңил, тригонометриянын эң жеңил 6 формуласы, логарифманын 5-6 формуласы катышкан эсептер келип калып атат 1-ден 2-ден. Жана ошондой эле эми ошол 150 суроону деталдаштырып карай турган болсок, мисалы математикадан жалпысынан 60 эле эсеп берилет. Анын 30-у колонкаларда, А колонкасы, Б колонкасы чоң кичине. Биз баштапкы класстарда окуганбыз, бул жагы чоң, бул жагы кичине деп. Ошол сыяктуу 30 эсепти салыштырабыз. Бирок бул жакта дагы бир аз логиканы талап кылат, өтө силер ойлогондой жеңил эмес. Ошондой эле маселелер дагы 30 эсеп, ал жакта тест белгилейсиңер. А колонка, Б колонка, мисалы жакта АБВГД 5 вариант болот, ошонун ичинен белгилейсиңер. Мындайча айтканда, ал жак деле жеңилирээк болот, бирок убактысы кичине көбүрөөк берилет. Баштапкы 30 колонкага ар бир суроосуна 1 минуттан берилсе, андан кийинки 30 колонкага 2 минуттан берилет ар бир суроосуна. Ошондой эле бизде азыркы учурда буга чейин ЖРТны СОМо жүргүзүп келет. Ал жакта мындайча айтканда көпчүлүктөр математика жеңил деп, мындайча айтканда жеңил ойлоого калдырып ишет, бирок чындыгында андай эмес. Ал жакта алдап кеткен суроолор өтө көп. Мындай математиканы билген адам Асы деп эсептейт, бирок дагы жакшыраак ойлонсо Б колонкасы туура болгон болуп эсептелет. Мындайча айтканда, ал жакта түзгөн кишилер жөнөкөй кишилер эмес, балким бир эсепти $100, $200 түзгөн эсептер. Андай эсептен 60 эсеп бир сынамык тестте. Ошондой эле аналогия жана сүйлөм толуктоо. Аналогиядан 20 тест, ал эми сүйлөм толуктоодон 10 тест берилет. Аналогиядан негизинен биздин логикага туура келет. Мындайча айтканда, биз сөздөрдүн маанисин билишибиз керек жана логиканы гана текшерчү бөлүм болуп эсептелет. Бул жактан биз аналогиялардын байланыштарын жакшы билишибиз керек. Анан негизинен СОМонун логикасына туура келиш керек. Ал эми сүйлөм толуктоо болсо, бул жөн эле сүйлөмдө арасында боштуктар болот, ошол жакка толтуруш керек. Бул жактан айта кетчү нерсе эмне? Бул адамдын кругозорун эмне кылат? Сынайт. Негизинен жалпылап келгенде эле адамдын кругозорун сынаган бөлүмдөр өтө көп. Ошол эле сүйлөм толуктоо бул түзмө-түз эмне адамдын кругозорун, ой жүгүртүүсүн гана талап кылат. Бул жактан окуучу эгерде жылдын башында эң биринчи сынамык тестинде бир 8'di, 9'ду туура кылган болсо, анын ичинен жылдын аягында деле ошондой, же 5'ти туура кылган болсо, жылдын аягында деле ошондой болот. Бул жакта мындайча айтканда, бир жылдын ичинде кругозоруңар өсүп кетпейт деген сөз. Максимум бир суроону кошушуңар мүмкүн 10 суроонун ичинде. Ошого байланыштуу мындай өтө деле кыйналбай деле койсоңор болот бул жөнүндө. Ошондой эле окуп жана түшүнүү. Биздин окуучуларыбыздын эң көп мындай берилген суроосу окуп түшүнүү кантип көтөрөбүз, кантебиз деп. Анткени биз акыркы убакыттарда биз өзү критикалык ой жүгүртүүбүз начарлады. Биз мындайча айтканда китепти аз окуп калдык. Негизи мектеп окуучулары да китепти өтө аз окуп калды. Ал эми мугалимдер болсо именно ошол окуган нерсесинен орусча айтканда в чем прикол, эмнени сурагысы келген деген теманын үстүнөн көп иштебегендиктен окуп түшүнүүдөн өтө кыйналып атышат. Негизинен ал жакта 3 текст берилет. Ар бир текстке эсептеп келгенде эмне болот? 20 мүнөттөн берилет экен. Ал эми ар бир тексттин маанилери башка болот жана 3-чү текст эмне биринчи бөлүм, экинчи бөлүм же болбосо биринчи жүзүндө, экинчи жүзүндө деп берилет. Бул жакта суроолор өтө мындай. Бул жакта мисалы канча килограмм же дегендей деп точно суроо бербейт. Адам өзү тыянак чыгарып анан белгилеш керек. Мындай автордун эмоциясы мындай экен. Белгилүү абзацтар менен белгилүү абзацтардын ортосундагы байланыш мындай экен. Же болбосо
Жалпысынан автордун айтайын деген ою кандай деген суроолорго так жооп бериш керек. Ошондой эле окуп түшүнүүдөн биз окуп аткан текстте ар кандай фактылар жазылышы мүмкүн. Ал фактылар кандай болгон болсо биз ошондой кабыл алышыбыз керек. Крокодил учат деген болсо, крокодилди учурушубуз керек. Мындайча айтканда, текстте эмне жазылса, ал нерсе орусча айтканда не обсуждается. Все, ошондой туура, ошондо гана белгилешибиз керек. Ал эми практикалык грамматика болсо, бул жакта бардык жалпы кыргыз тилинин грамматикасы кирет негизи, бирок фонетика кирбейт. Ошондой эле силерге мындай суроо келбейт, мисалы затоточ деген эмне, синтаксис деген эмне, морфология деген эмне деген суроо берилбейт. Силерге ошол жакта балким сөз айкашы эки жандан ашык сөздөрдөн биригип бир толук маани билдирет деп сөз айкашынын эмнеси эрежеси берилиши мүмкүн жана ошого жараша ушулардын кайсынысы, ушул варианттардын кайсынысы сөз айкашы болуп эсептелет деп сурайт. Бул практикалык грамматикада негизинен айтат элем, эгерде мектепте кыргыз тилди жакшы окуган окуучу, кыргыз тили 5 болуп кыргыз тилин билем деген окуучу пунктуация менен орфография деген эки бөлүмдү карап койгон болсо, эмне кылат? Ал окуучу бир 30 суроо грамматикадан берилген болсо, 30 тест берилген болсо, ошонун 25-инен өйдө жооп берет. Эгерде ошол орфография менен пунктуацияны мыкты деңгээлде бүтүрүп, мектепте жакшы окуган болсоңор, 25-тен өйдө жазбасаң мага келгиле. Бул нерсени силер 15 күндө эле бүтүрүп койсоңор болот. Негизинен туура даярданса, бат эле 15 күндө эле бүтүрүп койсоң, бул жагы проблемасы жок. Көптөрү бизге суроо беришет, ЖРТда балл кандай эсептелинет? Негизинен ЖРТда баллды кантип эсептейт экенин эч ким билбейт. Бирок болжолдуу түрдө биз эсептеп келебиз. Болжолдуу түрдө так эмес, бирок чындыгында кантип эсептелет экенин эч ким так билбейт. Бизге белгилүү болгон нерсе максималдуу балл 245 балл, математика бөлүмүнө 67 балл берилет. Ал эми кыргыз тили жагына, кыргыз тили дегенде жана силер айткандай логика, кыргыз тилге ошол жакка 178 балл берилет деп билебиз. Бирок точно кантип эсептейт экенин эч ким билбейт. Бүт курстардын баардыгы тең билбейт, муну Сомо өзү гана билет. Андан кийин карап өтсөк, ар бир бөлүмдү карасак, мисалы математика бөлүмүнүн болжолдуу түрдө ар бир суроого 1,1 баллдан берилет. Анткени 60 суроого 67 балл берилип аткан болсо, болжолдуу түрдө дагы 1,1 баллдан берилет деп эсептешибиз керек. Ал эми аналогия жана сүйлөм толуктоого, аналогияга болжолдуу түрдө 2 баллдан берилет, ал эми сүйлөм толуктоого 3 баллдан берилет. Орточо эсеп менен алганда. Демек, аналогияга 2 баллдан, сүйлөм толуктоого 3 баллдан берилет. Ошондо сүйлөм толуктоонун 3 суроосу 1 математикага тете, ал эми аналогиянын 2 суроосу 1 математиканын суроосуна тете деп эсептесек болот экен. Биз билген окуп түшүнүүгө 2 баллдан берилет. Бирок бул жакта мындай нерсе да бар. Балким кээ бир суроону окуучулардын баары ката кетирип, аз гана окуучулар туура жооп берген болсо, балким ал суроого көбүрөөк балл берилет. Балким 5, 6, 7 баллга чейин берилиши мүмкүн ошол суроого. Ал эми бир суроого көп киши жооп берип салган болсо, ошол окуп түшүнүү суроосунан деле кээ бир суроосуна 1 гана баллдан берип коюшу мүмкүн. Ал эми практикалык грамматикага 1,15 деп жазылыптыр. Болжолдуу түрдө 1,15, 1,6 балл берилет. Ошондо 30 суроо 48 баллга тете болот экен. Жалпысынан ушул бөлүмдөрдүн балларынын баардыгы тең биригип 245 балл түзөт. 245 баллды ким алган болсо, ал мындай гарантия, кепилдик түрдө алтын сертификат ала алат. Демек, алтын сертификат жөнүндө бир аз айта кетсем, алтын сертификат алыш үчүн бул Кыргызстандагы эң жогорку балл алгандын топ 50-сүнө кириш керек. Биринчи 50 окуучуга эмне берилет? Алтын сертификат берилет. Жалпысынан Кыргызстанда болжолдуу түрдө 50 000 окуучу бүтөт. Ошондо 50 000 окуучудан 50-сү, мындайча айтканда 1000дин бири. Кыргызда 1000дин бири деген сөз бар го, ошол 1000дин бири эмне болот? Алтын сертификат ала алат экен. Биз дагы негизинен досум экөөбүз алтын сертификат алганбыз. Досум Токтогазиев Али 224 балл алган, мен өзүм 223 балл алганмын. Негизи биз бүткөн жылы эле өзүбүз атайын курс ачып негиздегенбиз. Ушул эталон курсунун биз баштапкы негиздөөчүлөрүнүн бири болуп эсептелебиз. Азыркы учурда биз ошо эталон курсунда экөөбүз сабак беребиз, уже 2 жылдан ашты. 2 жыл ичинде болжолдуу түрдө экөөбүз 2000ден ашык окуучу окутуп бүттүк. Негизинен ЖРТда мындай биз өзүбүздү мугалим катары эсептебейбиз, бирок балким коуч катары, тренер катары эсептейбиз, өзүбүз кылып көргөн адамдар катары. Негизинен биз окуучуларга, биз билебиз да кайсыл темаларды келген, кайсыл темаларды карап койсо болот, кайсыл темаларды карабай эле коюш керек. Балким кереги жок, балким арсар келчү темаларды биз каратпай эле мындай окуучуларга точечный жардам бергенге аракет кылабыз. Ошондой эле өзүбүздүн башыбыздан өткөндүктөн, өзүбүз бул нерсени жон терибиз менен сезгенбиз. Психологиялык жактан кантип туруш керек, именно кайсыл жакка барыш керек, кантип окуш керек, эмне окуу процессинде да
кантип адам окуш керек, кантип билимди өзүнө сактап калыш керек, кантип унутуп калбаш керек, кантип материалдарды кайталаш керек деген нерсенин баардыгын тең мындайча айтканда психологиялык кеңештерди, ошондой эле өзү колдонгон методдорду, лайфхактардын баардыгын тең үйрөтөбүз. Балким эсептерди минтип мугалимдердей болуп чыгарып отурбай эле, карап туруп эле бул жагын карап эле чыгарып койсо болот дегендей дагы методдорду билишибиз мүмкүн. Анткени биз көп эсептер менен эмне кылганбыз, көбүрөөк практика кылганбыз, көп сынамык тест жазганбыз. Мен жалпысынан 50-ге жакын сынамык тест жазгам. Ал эми Али болсо 40 сынамык тест жазгам дейт. Биз Кыргызстандагы мындай жакшы мугалимдердин баарында окуп, ал жактан мындай баардыгынын мындайча айтканда гүлдөрүнөн бир сыят терип алганбыз десек болот. Жогорку балалыңар келсе, биздин окуучуларыбыз сыяктуу эмне кылышыңар керек? Келе силерге жогорку балалынын сырлары жөнүндө айтып берейин. Балким бул нерсени силерге башка бирөө эч ким айтпайт. Эң биринчи нерсе эмне кылыш керек? Чыныгы жыртыда кездешүүчү мисалдар менен даярдаш керек. Азыр өтө мындайча айтканда кереги жок материалдар менен даярдаган эски курстар, алардын материалдары болбой калган көп курстар көбөйүп кетти, мындайча айтканда чала молдолор көбөйүп кетти десек болот. Ал жакта эмне чыныгы жыртыда кездешпеген маселелер менен такыр башка оор эсептер менен иштетип эле окуучуну бир аз кыйнап коюшат. Бул жактан өтө маанилүү нерсе эмне? Чыныгы жыртыда кездешүүчү мисалдар, же болбосо ошол чыныгы жыртыда кайсыл мисалдар сурайт, көбүнчө кандай нерселер сурайт экенин ошону так билиш керек. Анын үчүн эмне кылыш керек? Мугалим өзү кирип чыккан же ошол курстагылар өздөрү жыйынтыгы алгандар болушу керек. Негизи башында айтып кеттим го, биздин Кыргызстандагы ОРТ бул мындай өтө Орто Азиядагы, СНГдагы эң скрытый тесттердин бири. Мунун бирден бир себеби эмнеде? Бул былтыркы тестин чыгарбай койгондун бирден бир себеби алар кийинки жылы дагы колдонот ал тесттерди. Ал тесттердин баардыгын тең кийинки жылда колдонот. Бизге колдонгон материалдарды балким силерге да колдонушу мүмкүн дегенге келип такалат. Мындан башка мен өзүм причина көргөн жокмун. Демек, эмне биз өзү көрүп чыкканбыз, билип чыкканбыз, кандай суроолор экенин биз так билебиз. Ошол суроолор келсе, балким ошол суроого точ келип калышы мүмкүн, же болбосо балким бир цифрасы, эки цифрасы же бир сөзү өзгөргөн суроолор дагы келип калышы мүмкүн. Бул силерге киргенде, силерге өзүңөргө ишенимдүүлүгүңөрдү арттырат жана жеңил болуп эсептелет. Эталон курсунда платформабыз бар. Ал платформанын ичинде атайын кыргыз тил жана математика деген эки бөлүмүбүз бар. Ал жактан ар бир видео сабактар бар. Видео сабактардын ичинде ошол чыныгы жыртыга өтө жакын материалдардын баарын тең камдаганбыз. Алдын астында тапшырмалары бар, тапшырмаларды аткарсаңар сразу текшерип берет жана биз анын ичиндеги материалдарга өтө кылдаттык менен маани бергенбиз. Ошондой эле биздин буга чейин көптөгөн окуучуларыбыз бар. Негизинен алар биздин курста окуп бүткөндөн кийин көп мындай өздөрүнүн отзывдарын калтырат, бизге ушундай каттар келет. Биз бул каттарды окуп өтө сүйүнөбүз. Бул жактан бизге жазганда ушул силердин эталон курсунда келген материалдар бизге келди деп айтат да. Бизге келди, бизге 100% келди. Кээде мындайча айтканда 100% окшош суроолор келди. Кээ бирөө 1-2 сөзүн алмаштырып коюптур, ушундай деген сыяктуу суроолор келет. Биз мындай өтө кубанычта болобуз. Биз дагы бирөөгө салым кошуп атырбыз, бирөөнүн билимине салым кошуп атырбыз деген сезим бизге өтө чоң пайда берет, бизге мотивация берет. Эле көбүрөөк сынамык тест жазыш керек. Мен айта кеткендей эле мен өзүм өтө көп сынамык тест жазгам. Сынамык тест жазуунун өзү эле бул чыныгы жыртыга даярдык. Биринчиден психологиялык жактан, экинчиден эмне силер сынамык тест жазуу менен гана эмне кылсаңар болот, балыңарды кошсоңор болот. Анткени мен ушундай темаларда кыйналат экенмин, демек ушул темаларды билишим керек, окушум керек деген. Анан экинчи нерсе эмне бар? Выносливость. Чарчабайт. Адамдын мээси өтө мыкты иштейт, теманын баарын мыкты билет, бирок бир эле саат иштей алган болсо, калган убактар чарчап калган болсо, калта кетирген болсо, ал мээнин кереги жок. Ошондуктан адамдын мээси 3 саат 35 мүнөт интенсивдүү иштеш үчүн, анткени жыртынын убактысы 3 саат 35 мүнөт да, көбүрөөк сынамык тест жазыш керек. Мындайча айтканда, мээңер формада болот дагы, чарчабай иштеп берет. Ал эми сынамык тесттин өзүн жазуу гана менен силер ката үстүндө иштеп, балл кошсоңор болот, курстарга барбай. Биз өзүбүз мектепте окуп жүргөндө сынамык тесттерди жаздык дедик, бирок ошол жакты мындай ката үстүндө иштегенде бир аз кыйналчык. Негизи башка курстар эч ким бербейт сынамык тесттердин ключтарын, же болбосо кантип эсептелет экенин так билбейт, же результаттар өтө кеч чыгат, ал жөнүнүн үстүндө иштебейт. Бирок бизге өзүбүз муктаж болгон нерсени биз силерге сунуштоону ыраа көрдүк. Дегенде мисалы биздин сынамык тесттер кандай? Сынамык тесттер силер 3 саат 35 мүнөт сайттан жазасыңар, телефондон эле өтө ыңгайлуу, бүт баары көрүнөт. Тарс үйдө отуруп алып эле сынамык тестти телефондон жазасыңар да, жазгандан кийин ошол замат силерге жыйынтыгын чыгарып берет. Силердин алган баллыңыз мисалы
245 балдын ичинен 173 балл. Орточо упайыңыз, мисалы, орточо упайыңыз 23% туура чыгардыңыз, сиздин упайыңыз эмне 70,61% туура болду. Анан изюминкасы эмне? Бизде мисалы эмне дейт? Ошол аналогиядан бүтүн бөлүк деген теманы билбейсиңер дейт. Демек, силер эмне кыласыңар бул жактан? Силер бүтүн бөлүк деген теманы эле карап коесуңар, бирок силер мисалы аналогиядан жалпы жеке байланыш же болбосо аналогиядан түшүнүк жана бир нерсе деген ал жактан көрсөтүп берет полностью. Бул темаларды карабай эле койсоңор болот. Мисалы, аналогиядан синоним деген теманы билбейт экенсиңер. Демек, силер синоним деген теманы жакшы билбейт экенсиңер деп өзүңөргө жыйынтык келесиңер. Бул силерге эмне пайда берет? Мисалы, билген темаларыңардын үстүнөн даярданбай эле коесуңар, ал эми билбеген темалардан гана даярданасыңар. Демек, мындайча айтканда, орусча айтканда пробелдерди үстүнө иштейсиңер. Мындайча айтканда, тешиктерди жамайбыз. Тешиктердин баарын тең жамап бүткөндөн кийин эмне болот? Бизге сөзсүз түрдө бал кошот. Биздин окуучуларыбыз мындай таң каларлык бал кошуп келишкен буга чейин. Анткени алар ката үстүндө өтө жакшы иштешкен. Бизде окуучулар болгон, ушундай окуучуларыбыз болгон биздики. Мисалы, Нуралиева Тангем деген окуучубуз башында бизге 92 балл менен келген сынамдык тестте, бүткөндө 203 балл менен чыккан. Мындайча айтканда, бизге канча балл кошуп атат? 101 балл кошуп атат. 101 балл бул өтө чоң балл. Мындайча айтканда, ойго келбеген балл. Эгерде башында карасаңар, Тангем эгерде курста окубаганда 92 балл менен босого балл өтпөйт болчу. Ал жождорго контрактка да өтө албайт болчу. Ал эми сынамдык тесттерде 203 балл алып аягында чыкты. Кудайым буйруп жакшы балл алып 200дөн ары балл алган болсо, эмне ал жождорго өтмөктөр го, ал жакта бюджетке да окуса болот. Демек, жакшы университеттерге окуган болсо, мындайча айтканда, көптөгөн акча экономдолду десек болот. Мисалы, өзүнүн билимине бир аз инвестиция кылды, анан ар жактан көп утуш алды. Мисалы, мен окуган контракт, биздин факультеттин контрагы Ала Тоо университетинде азыр $4300 экен. Мен медициналык факультетине тапшыргам, $4300 мен 6 жылга окуганда эмне болмок? Болжол түрдө $25,000. Бирок мен 11-класста ЖРТга даярданганга примерно бир 60 миңдей акча кетиргем, 50-60 миңге. Бирок 50-60 миң сом кетирип, өзүм бир аз аракет кылып, эмне жыйынтыгында мен $25,000 эмне үнүмдү отпаймынбы? Балким ата-энем анча төлөй албайт болчу. Төлөсө деле ал акчаны эмне ашкандан төлөбөйт да. Мындайча айтканда, ал акча ата-энеңердин чөнтөгүндө калат. Мындайча караганда бул жакшы сделка. Силер балким бир аз курска акча берип, балким бир жылда балким 50 миң сом менен даярданасыңар, бирок жыйынтыгында канча $25,000 чейин эмне кылсаңар болот экен, скидка алсаңар болот экен. Андан сырткары дагы ал билим өзүңөрдө калат. Бул билим силерге өмүр бою кызмат кылат. Жазганда, чалганда же сүйлөшкөндө туура сүйлөйсүңөр, катасы жок сүйлөйсүңөр. Ошондой эле кийин эсептери менен чыгарганда, базарга барганда же бизнестерде проценттерди бөлүштүргөндө деле силерге математикадан өзүңөргө ишенимдүү болосуңар деген сөз. Ошондой эле бизде дагы Дүйшекеева Бурул деген окуучубуз болгон. Ал бизге башында 113 балл менен келген, чыкканда 197 балл менен чыккан. Мындайча айтканда, ортодо бул дагы өтө көп, 80 канча балл кошкон. Башында эптеп босого балл өтүп калган, бирок жыйынтыгында жождорго бюджетке өтсө болот 197 балл менен. Мындайча айтканда, бул кызыбыз дагы өтө жакшы жыйынтык көргөн. Бирок бул жакта айта кетчү нерсе эмне? Биздин курска келгенде силерге сүф деп койсок эле мээңерге киргизип коебуз деген нерсе эмес. Биз болгон аракетибизди беребиз, шарттарын баарын түзүп беребиз, суроолоруңардын баарына жооп беребиз. Аракетти кылбасаңар, силер эч кандай жыйынтык көрбөйсүңөр. Аракет кылып, бизден талап болгон болсо, биз силерге болгон материалдарыбызды берип, кучагыбызды жайып, силерди эмне кылабыз? Билим менен сугарганга аракет кылабыз. Бизге бул жакта көптөгөн каттар келген. Бул жакта биз кээ бирөөсүн гана киргиздик, бирок мындай өтө каттарыбыз көп. Бизди кубандырат. Биздин ар бир окуучуларыбыздын жеткен жыйынтыктарына биз дагы мындай өтө чоң кубанычтабыз. Биз бул нерседен рахат алабыз. Ошондой эле мындай айта кетчү нерсем бар эле. Эгерде биздин курста окуп деле, жакшы балл алып деле, кийинки жылдары силер чет өлкөгө чыгып кеткенге мүмкүнчүлүгүңөр болсо чыгып, бирок кайра келүүңөрдү өтүнөм. Себеп дегенде, Кыргызстан бизге муктаж, биздей жаштарга муктаж. Биз эгерде Кыргызстанды пайдаланып эле, баарыбыз эле алтын сертификат алып эле, анан заграницага чыгып, кыйын болуп эле жашап эле келбей койсок, болбойт. Биздин негизги максаттарыбыз эмне? Өзүбүздүн курсагыбызды койгузуп же жакшы жашаш эмес, балким ошол Кыргызстанда бир аз өнүктүрүп, бир тепкич болсо дагы ойдой жылдырсак, өтө жакшы болот. Биз мындай кыска ойлонбошубуз керек, курсагыбыз тойсо болду эмес. Мындайча айтканда, ит дагы өзүнүн жанын багат. Биз силерге суранарым, эгерде
кандайдыр бир чоң балл алып алтын сертификат алып же заграницага чыгып келген болсоңор, кайра Кыргызстанга кайтып келгиле. Анткени Кыргызстан суусун ичип, Кыргызстан түзүп берген, силер эмне билимди алып жатасыңар. Ошондой эле үчүнчү нерсе туура даярданууда бул мугалимдин туура жол көрсөтүүсү керек. Мындай мугалим дагы тажрыйбалуу болуш керек, анан туура жол көрсөтүш керек. Силер мындай устат карманыш керек, бүт жактан устат карманыш керек дагы, силер эмне мугалимдин артынан ээрчүүңөр абзел. Ал мугалим силерге мисалы рецептти билиш керек. Мисалы бир жакта ооруп калсаңар, бул дарыны ич, анан бул дарыны ичип, анан бул уколду алсаң айыгып кетесиң дейт. Сен дагы, сен бул темаларды кара, бул темаларды кара, бул темаларды алсаң, сен мынча балл аласың. Же болбосо монча сынамыкты жаз деп силерди карап турганга бир мугалим керек. Балким ал мугалимдин жумушун кылып бересиңерби, балким ал мугалимге акча төлөйсүңөр, бул мааниси жок, бирок силерге ала алган билимдер үчүн эмне кыласыңар? Сөзсүз түрдө акыбетин табасыңар, акыбети кайтат. Ошондуктан силер өзүңөргө бир мугалим же ошол курста окусаңар, ошол курстун мугалимин туура жакшы кылып тандап алышыңар абзел. Биздин курс силерге кызыктырган болсо, биздин эталон KG баракчабызга катталгыла. Ал жакта биз ЖРТ жөнүндө лайфхактарды, пайдалуу маалыматтарды жана жаңылыктарды кенен чагылдырып берип турабыз. Ошондой эле өзүбүз окуучуларга колдонгон методдордун баардыгын тең ал жакта айтып берип турабыз. Силерге өтө пайдалуу болот. Биздин баракчага курс деп жазсаңыздар, биздин менеджерлерден бекер консультация аласыңар. Ийгилик, өзүңөр каалаган максатыңарга жеткиле, каалаган баллыңарды алып, жакшы университетке тапшырып, келечекте мыкты адис болууңарга биз тилектешпиз.